Ошол жарды көргөзчү, күнөөсү жок пенде барбы? Көргөзчү чаң жукпаган аппак карды. Калыс бол өзүң деле акылга алчап, күйбөсө ак сүйүүгө ошол жарды. Көрдүм го акылы жок ичи тарды, сүйбөгөн өмүрүндө эч бир жанды. Бүт ою кайдан тапсам акчаны деп, ааламда ошол шордуу, ошол жарды. Көрдүм го мээрим төккөн сулуу жарды, акмалап аркасынан жигит барды. Көргөндө сулуулугун эстен танып, селейип турган жерде катып калды. Сүйө да барктай билсек сулуулукту, мээр төгүп, күн да сепсе жылуулукту, жашоодо мындан ашкан бакыт барбы? Сыйласак ак сүйүүнү, улуулукту. Байкадым бир сыйкырдуу аксакалды. Жаш жигит андан барып бата алды. Ашыктым жарым барда башка жанга, кечиргин күнөөмдү деп башын салды. Чал айтты: «Сенин сүйүүң күнөө эмес, жаш кезде жүрөк экөө бирөө эмес. Сүйө алган жүрөгүңө ырахмат де, бул турмуш жалаң дүйнө, күрөө эмес. Оомийин, бактылуу бол, сүйгөнгө жет, кол сунуп, сени сүйүп күйгөнгө жет. Турмушта өмүр бою сыйлап өтөр, шак ийип мөмөлөрүн түйгөнгө жет».